Адине 8-3 программасын жүктөйбүз. Бул жерден биз конфигурация база түзө алабыз. База түзүү үчүн добавить, создать, создание информационной базы без конфигурации. Базадан хат беребиз. Уж уж мебель. Цел конфигурация НАТО болды. Далее информационная база мой документ сатып жатат экен. Далее като бизде конфигурация түзүлдү. Осо уж мебель. Эми бул жерде программированиядан баштайбыз. База түзүү үчүн конфигуратор менюсуна киребиз. Ал эми жыйынтыкты көрүү үчүн адрес предприятия бөлүмүнө киребиз. Биз конфигуратор бөлүмүнө киребиз. Бул жерден открыть конфигурацию деген бөлүмдү тандап, мынау биздин конфигурация. Бул жерде 2 жол басуу менен анын свойствосуна киребиз. Свойствосунан өзүбүздүн конфигурациянын атын белгилеп алабыз. Имя деген жерге кыскартылган аты колдонулат. Мисалы уш мебель. Ал эми синоним бул жерге толук аталышы жазылат. Болду, бизде конфигурация өзгөрдү. Ош мебель жүктөө үчүн F5 баскычы же болбосо бул жердеги кнопканы басабыз. Жүктөйбүз программаны. Мына бизде көрүп тургандай осо ош мебелде биздин конфигурация жүктөлдү. Конфигурация пустой, эч нерсе жок. Бул жерден биз справочник түзөбүз. Справочник түзүү үчүн оңду басып добавить баскычына басабыз. Эми склад деген справочник сөз. Буда эч кандай реквизиттер, данныйлар түзбөйбүз, муну жөн гана закрыть кылабыз. Андан кийин бизде контрагенты справочниги. Бул иерархический справочник болот. Бул жерде иерархический справочникти калчыкка коюп коебуз. Бул контрагентте поставщиктер жана покупательдер, товар жеткирип берүүчүлөр жана товарды сатып алуучулар сакталат. Бул иерархический болгондо бул бөлүм разделдер болуп эсептелет. Болду. Андан кийин кийинки справочнигибиз добавить номенклатура. Буда товарлар, продуктылар, башка нерселер. Номенклатурада реквизиттер болот. Клиент. Жок, клиент. Описание товар. Основные поставщики. Тип товара деген реквизиттерди бул жерге жайгаштырышыбыз зарыл. Ал реквизиттерди данныйга киребиз. Бул жерде добавить деген кнопканы басабыз. Биринчи реквизити описание товардын описаниясы. Экинчи основной поставщик.
поставщик. Bagajı ilk çok üçüncü rekizite biz koyduk. Bu yerde tip tavara, tavarın tipi tip tavara, tavarın tipi описание товаров. Bu строка çoğu 50 uzunlukta 50 символ. Основной поставщикте бул жерден TV-ни справочниктен номенклатураны тандап контрагентти тандап коебуз. Ал жерде контрагенттин ичинде поставщиктер болот. Ал жерден тандап алган оңой. Бизде справочник түзүлүп бүттү. Эми муну жүктөйбүз. F5 та. Бул жерде бизде жаңы база түзүлдү. Принять. Мына биз түзгөн контрагент номенклатура склад. Склад деген справочникти толтурабыз. Склад деген басак төмөндө тез жазат. Создать склад. Основной склад. Записать язык. Склад. Екінші склад тут здесь. Все. Складтар. Основной второй склад. Номенклатура. Бұл жерден контрагентті толтырамыз. Бірінші контрагентті номенклатура складтан айырмасы контрагентті создать, создать группа деп тұрады. Ал бұларда жоқ. Контрагентте мындай төмөнгүдөй информация толтурулат. Мисалы бірінші поставщики. Поставщики. Родительский жоқ. Записать и закрыть деген басабыз. Мындай бөлүм пайда болот. Мунун ичинде поставщиктер, товар жектер берүүчүлөрдүн тизмеси болот. Экинчи тагын бир группа түзөбүз. Бул покупатели. Покупатели. Записать и закрыть. Поставщиктин ичине киребиз дагы. Бул жерге эми создать группа эмес, создать деген басышты басып поставщиктин атын, жишканасын жазабыз. Мисалы бизге болсо Том Бел болсо Оптом Мебел деген ишкана бизге поставщик товар жеткирип берет. Записать деген басышты басабыз. Андан кийин создать биз покупательди түзөбүз. Покупательдин ичине кирип создать басышын басып покупатель бизде ош хан ордо бизде покупатель болсун. Записать. Бизде покупатель поставщик толтуру эми номенклатура товарды толтурууга мүмкүн. Номенклатура бөлүмүн тандайбыз. Создать. Наименование. Товардын аты стол. Стол. Стенка деп коеюн. Описание товара. Товардын биз түзгөн реквизит бул. Товардын мындайча айтканда описаниясы, анын өздөнөсү. Бул жерге мисалы сота
описание беріп қойса болады. Мысалы 150-ге 250 шығарады. Основной поставщик бұл товарды кім жеткізіп береді? Основной поставщик. Бұл жерде показать все десек, мүмкіндігі біз пайдалы поставщикке кіреміз. Оптом мебель жеткізіп береді бізге. Тип товар. Азырынша тип товар бош еле қалтырамыз. Записать и закрыть. Бізде стол стенка. Бірінші товар қатталды. Ал мүмкіндігі көрінішті болды. Бізде справочниктерімізді толтырдық. Шо сияқты толтырып кете береміз. Бұл жерден өзіңізге керекті справочниктерді түзіп, шол сияқты жүздеген справочниктерді түзіп кете берсек болады. Бізге керекті справочниктерді қосып кете береміз.